Жумушун тыңдап аткарылбаган айыл өкмөт башчылары менен коштошуу мезгили келди. Хизбут Тахрир уюмунун 11 мүчөсү кармалды. Бишкекти кайрадан каптаган кара түтүн ыштан арылуу сунуштары. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк күндүрүш маалымат программасынын бүгүнкү чыгарылышын таңшастар. Студияда Шекер Сатыбалдыева, саламатсыздарбы? 2022 жылдын 9 айынын жыйынтыгы менен бажы төлөмдөрүнүн көлөмү 57 миллиард сомду түздү. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде төрага Самат Исабеков билдирди. Анын айтымында бажы кызматы 2022 жылга карата төлөмдөрдү чогултуу планын аткара албайт. Бүгүнкү күнгө карата төлөмдөрдү чогултуу 57 миллиард сомду түздү. Ал эми 2022 жылга карата 98 миллиард 500 миң сом чогултуу пландалган деди ал. Финанс министринин орун басары Жибек Дүйшөева план боюнча бул жылдын жыйынтыгы менен бюджеттин жетишсиздиги 9 миллиард сомду түзгөнүн кошумчалады. Бирок бул сумма жыл аягына чейин көбөйүп кетүү коркунучу бар. Ошентип мамлекеттик бюджетте пайда болгон жетишсиздикти салыктык түшүүлөрдүн жана баалуу кагаздарды чыгаруунун эсебинен жабуу пландалууда, деди ал. Эскерте кетсек, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жыл башында салык кызматына 150 миллиард сомго жакын, ал эми бажы кызматына 100 миллиард сомго жакын төлөм чогултуу планын койгон. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында айыл өкмөт башчылары менен жолугушуу өткөргөнүн өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Анда Жапаров өлкөдө 453 айыл өкмөттүн 377'си дотацияда турганын белгилеген. Өткөн жылы Бишкек шаарына жолукканда сиздерге тапшырмалар берилген, бирок иш талаптагыдай аткарылбай жатат. Кадрларды аттестациялоо жана ротациялоо иштери жүргүзүлдү. Анткени менен 2 жылдан бери ишиңиздердин жылышпай калбай мурдагыдай эле эски ыкма менен иштеп жатасыздар. 1 жыл өттү, жыйынтык чыгарууга убакыт келди. Сыйлыкка татыктууларга сыйлык беребиз. Эски ыкма менен иштеп натыйжа көрсөтө албагандар менен коштошобуз, деди өкмөт башчы. Ал айыл өкмөттөрдү Кадамжай районундагы Алга Кадам массивине канал куруу сыяктуу инфраструктуралык долбоорлорду иштеп чыгууга чакырды. Сауд Арабиясы жана Перс булуңунун 6 мамлекети Кыргызстандын жарандарын жумушка алууга даяр. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздандыруу жана миграция министри Кудайберген Базарбаев билдирген. Мекеменин маалымат кызматы жазгандай, Бириккен Араб Эмирлигинде кыргызстандыктарды Перс булуңундагы мамлекеттерге жумушка орноштуруу боюнча министрлик менен аталган өлкөлөрдүн менчик компанияларынын ортосунда келишимге кол коюу азем болгон. Анын айтымында бүгүнкү күндө аталган өлкөлөргө 815 вакансия бар. Жумуш бере турган тарап визаны аксыз берип, ал жага барган жол киресин төлөйт. Ошондой эле иштей турчу адам документтерге байланышкан иштерге да чыгым болбойт, деген Базарбаев. Министрлик кошумча маалыматты жарандарды чет жакта жумушка орноштуруу борборуна барып же мигрант кейжи сайтынан алса болорун кошумчалады. Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын Ош шаарындагы уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча түштүк бөлүмүнүн кызматкерлери опузалап акча талап кылган 25 жаштагы жаранды кармашты. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кылмышка шектүү ушул жылдын октябрь айынын башында эки шериги менен Араван районунун тургунун талаага алып кеткени аныкталган. Ал жерден аны сабап 30 миң сом акча талап кылган. Акчаны алгандан кийин кол салгандар качып кетишкен. Бул факты Ош облусунун ички иштер башкармалыгына катталып, кылмыш жаза кодексинен опузалап акча талап кылуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Анын негизинде кылмышка шектүүлөрдү аныктоо жана кармоо боюнча комплекстүү ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлдү. Кармалган жаран Ош облусунун тургуну, мурда соттолгондугу аныкталды. Алынган маалыматка караганда кармалган жаран уюшкан кылмыштуу топтордун биринин мүчөсү катары ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда турат. Кармалган жаран Ош облусунун Карасуу районунун убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына ылайык 2022 жылдын 26 октябрь күнү саат 15:00 чамасында Нокен райондук ички иштер бөлүмүнүн 102 телефон номерине 35-40 жаштар чамасындагы эркек кишинин киши колдуу болуп каза болгон жансыз денеси тууралуу милицияга кабар келип түшкөн. Жансыз дене Нокен районунун Достук айыл аймагынын Кеңсай айылына баруучу автоунаа жол менен Бишкек Ош автоунаа жолунун 488 чакырымынын кесилишкен жеринен 100 метр алыстыкта жолдун четиндеги арыктын ичинде болгон.
Кароо жүргүзүү учурунда табылган өлүктүн денесинде киши колду болгон жаракаттары бар. Колдору жана буттары жип менен байланган абалда экендиги аныкталган. Аталган факты боюнча топтолгон материал Нокен райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, кылмыш иши козголгон жана соттук медициналык экспертизалар дайындалган. Жалал Абад облустук жана Нокен райондук милициясынын жүргүзгөн кечиктирилгис түрдөгү ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында өзгөчө мыкаачылык менен адам өлтүрүү фактысына шектүү катары 5 жаран кармалган. Ошондой эле бул кылмыш окуя кызганыштан улам келип чыккандыгы жана жабырлануучуга карата мыкаачылык менен мамиле жасалып, денесине оор жараттары келтиргендиги аныкталган. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Хизбут Тахрир Аль-Ислами дини экстремисттик уюмунун жашыруун ячейкасынын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, экстремисттик материалдарды даярдоо, таратуу бир нерсе боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Сузак районунун Кургак көл айылынын аймагында ай сайын өткөрүлүүчү чогулушта Хизбут Тахрир уюмунун 11 мүчөсү кармалды. Жүргүзүлгөн тинтүү иштердин натыйжасында ири өлчөмдөгү экстремисттик мүнөздөгү адабияттар, баракчалар, уюлдук телефондор, электрондук маалымат каражаттарды алып жүрүүчүлөр жана ячейканын каржылык ишмердүүлүгү тууралуу маалыматтар алынган. Бул адамдар экстремисттик идеологияны жайылтуу максатында системалуу түрдө диний сабактарды өткөрүп, ошондой эле социалдык тармактар аркылуу экстремисттик материалдарды таратып жүрүшкөн. Кармалган жарандар УКМКнын Жалал Абад областык башкы башкармалыгынын тергөө камак жайына киргизилди деп айтылат маалыматта. Алардын кошумча кылмыштуу байланыштарын аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Жогорку сотко караштуу сот департаментинде мамлекеттик сатып алууларды жүргүзүүдө мурда аныкталган зыяндын орду толук толтурулду. УКМКнын маалыматына караганда 2020 жылы мамлекеттик органдарды санариптештирүү боюнча мамлекеттик долбоорлордун алкагында сот системасына жалпы 42,835,250 сомдон ашык суммага техникалар сатылып алынгандыгы такталган. Ошону менен бирге иликтөөнүн алкагында аталган мамлекеттик органдын жооптуу адамдары жеке байуу максатында компаниялардын өкүлдөрү менен жең учунан сүйлөшүп алышып, сатып алынган товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн иш жүзүндөгү баасын ашыкча баалашканы аныкталган. Мындай мыйзамсыз аракеттердин натыйжасында мамлекетке 5,519,170 сом өлчөмдө зыян келтирилген. Текшерүүнүн жүрүшүнө келтирилген зыяндын орду толук толтурулуп, сот департаментинин мамлекеттик сатып алуулар боюнча жооптуу кызмат адамдарынын аракеттерине юридикалык баа берилүүдө. Турак үйдө колдонулган көмүр Бишкек шаарындагы абанын булганышынын негизги себеби болуп аныкталды. Бул бир жыл ичинде жүргүзүлгөн илимий изилдөөнүн жыйынтыгында көрсөтүлгөн. Бул туурасында бүгүн Бишкектеги абанын булганышынын себептери аныктаган биринчи комплекстүү изилдөөнүн жыйынтыгында айтылды. Атайын изилдөөлөр абанын булганышына дагы эмнелер алып келет? Булганган абанын кесепеттери боюнча кабарчыбыз Акылай Маратова таанышып келди. İzildiğinde yılına kaza bolgun 5000'e çeyink adam abanın bulganışından ulam göz jumgan. Mınday statistikalı görsötküç 2010-cu yıldan 2019-cu yılga çeyinki yıldar aralığına tuğra gelet. Bulsandar kaza bolgun 4'ün yıldık sanının 13%'ın tüzgön. Oşulele uçurda Bişkek şaarındağı abanın bulganışının negizgi bulağı bolup, turak üylörde jağılgan gömür ekeni görsötülgön. Основным источником является этот ТЭЦ. На самом деле, но Биз буга чейин абанын булганышын жептен көрүп келчибиз, бирок комплекстүү изилдөөнүн жыйынтыгы андай эмес экенин аныктады. Жылытуу мезгилинде көбүнчө турак үйлөр көмүр колдонушат. Көмүрдөн бөлүнүп чыккан зыян бизге көрүнбөгөнү менен ал ден соолукка терс таасирин тийгизет. Дем алууну начарлатып, акырындык менен топтолуп жыйынтыгы өлүмгө алып келиши ыктымал. Эгер биз убагында буга көңүл бурбасак, абанын булганышы 63%'га жогорулап, терс жактары мындан да күчөшү мүмкүн. Кыш мезгилинде жашоочулардын 70% үйлөрүн көмүр жагып жылытышат. Бул пайыз PM2.5 аталыштагы майда катуу бөлүкчөлөрдүн эң коркунучтуу деңгээлин жаратат. Изилдөөдө көрсөтүлгөндөй абаны булгоочу бул микроскопиялык бөлүкчөлөр адамга дем алуу органы аркылуу өпкөгө кирип, натыйжада жүрөк кан тамыры, дем алуу органдарынын ооруларын жана өпкө рагын пайда кылышы мүмкүн. Мындан улам изилдөөгө катышкан эксперттер жашоочуларды көмүр жагуудан баш тартууга чакырышат. Газга өтүүнү чакырбайм, бирок газды салчын субсидиялап бизге бираз калк үчүн жөнөкөй калк үчүн жеткиликтүү кылып арзандатып берсе, ошол учурда макул өтсө болот. Анан үйдө
Энергоэффективдүү дегенде ошол көмүрдүн ордуна мисалы үчүн күн энергиясына. Бизде Кыргызстанда суукта айтабыз, бирок бизде 365 күн болсо, анын 300 күнүндө биз жакшы эле туруктуу күндүн энергиясын алып жылытсак болот. Үйдө мисалы үчүн жылуу суу, үйдү жылытып, ошондой жолдору бар. Финляндиянын метрологиялык институту Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы жана буунун айлана чөйрө программасы менен биргеликте жасаган илимий изилдөөсү бир жыл ичинде жүргүзүлгөн. Анда абанын булганышынын кийинки баскычында транспорт, ачык жерде күйгүзүлгөн таштандылар экени аныкталган. Зимнее время это печное отопление, а на втором месте. Күз кыш жылытуу мезгилинде абанын булганышына биринчи болуп алып келген жеке турак үйлөрдө жагылган көмүр экени аныкталды. Ал эми экинчи орунда унаалардан чыккан түтүн болсо, үчүнчү орунда ачык жерде күйгүзүлгөн таштандылар. Булардын ичинен көмүр эң кооптуусу. Эгерде биз Бишкектеги абанын сапатын жакшыртууга көңүл бура турган болсок, анда мунун үстүнөн тыгыз иш алып баруу маанилүү болууда. Бул комплекстүү жүргүзүлгөн анализде биз күз кыш жылытуу мезгилине өткөндөн тарта абанын сапаты эмнеден улам булганып жатканы так аныкталган. Буга чейин биз бардык донордук коомчулукту абанын булганышын аныктоого чакырганбыз. Анда болжол менен 12 же 13 атайын изилдөө жүргүзүлүп, анда ар кандай аныктамалар көрсөтүлгөн. Айрымдарында маалымат шайкеш келбей калган учур болгон. Ал эми бул комплекстүү изилдөөнүн жыйынтыгы менен сапатсыз абадан арылууга багыт алабыз деп ишенем. Ал эми баяндамада абанын сапатын жакшыртуу үчүн тиешелүү мекемелерге сунуштар да берилген. Анда турак жай үчүн жылуулук насостору сыяктуу көмүргө караганда арзан баада болгон таза альтернативаларды жайылтуу жана эффективдүүлүктү жогорулатуу боюнча чараларды көрүү, күйүүчү майдын сапатын жакшыртуу менен жарандардын саламаттыгына кеткен чыгымдар үнөмдөөлөрүн белгилешкен. Белгилүү болгондой, кыш мезгилинде борборду ыш кара түтүн каптайт. Мындан улам Бишкек шаары World Air Quality уюмунун индексинде дүйнөдөгү абасы шаардын саппашын ээлеп келери көрсөтүлгөн. Акылай Маратова, Бекназар Аркбаев, New TV. 24-нен 30-чу октябрга чейинки аралыкта өлкөдө коронавирустун жаңы 53 учуру катталды. Бул тууралуу санэпид көзөмөл департаментинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, катталган учурлардын ичинен 14-ү ооруканага жаткырылып, 39-у үй шартына дарыланууда. 2022 жылдын 30-чу октябрына карата өлкөнүн бардык облусу жашыл зонада жайгашкан. Ал эми 2022 жылдын 9 ай 23 күнүнө карата коронавирустун 21704 учуру катталган. Унаа жолдорго кар жаап, тайгалак болгондугуна байланыштуу Жайыл районунун Сосновка постунда жүк ташуучу унаалардын кыймылына чектөө киргизилди. Ал арада Кыргыз гидромет борбору ноябрь ичи кээ бир күндөрү абанын температурасы түнкүсү -13-18 градуска чейин төмөндөөсү мүмкүндүгүн эскертти. Абанын айлык орточо температурасы кандай болот? Жаан чачындын айлык көлөмү нормага жетеби? Кененирээк Тазагүл Эмилбекова айтып берет. Бул жумада аба ырайы өткөн аптага салыштырмалуу салкындайт, бирок өтө деле суук болбойт. 1-4 ноябрга чейин көпчүлүк аймактарда жаан-чачын күтүлбөйт. Андан кийин күндүн көзү бузулушу ыктымал. Бишкекте 5 ноябрдан башка күндөрү жамгыр жаабайт. Абанын температурасы 19 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Кээ бир күндөрү абанын температурасы түнкүсүн -6-11 градус суукка чейин, күндүзү -3 градус сууктан +2 градус жылуулукка чейин төмөндөшү мүмкүн. Этектериндеги райондордо абанын температурасы түнкүсүн -3-8 суук, -2 градус суукта +3 жылуулукка чейин. Ал эми ноябрь ичи абанын айлык орточо температурасы нормадан 1 градус төмөн болуп суук түшөт. Чүй облусунда ай ичинде абанын температурасы түнкүсүн -5, күндүзү +12, +17 градус болот. Талас облусунда түнкүсү -2-7 градус суук, күндүз +8 градус түн тегерегинде күн жылыйт. Кээ бир күндөрү абанын температурасы түнкүсүн -8-13 градус, күндүз -5 градуска чейин төмөндөшү ыктымал. Ысык көл аймагында аба ырайы түнкүсүн -6-12 градус, күндүз -5 градуска чейин төмөндөшү мүмкүн. Ош, Жалал Абад, Баткен облустарында ай ичинде абанын температурасы түнкүсүн 2-7 градус жылуу, күндүз 7-12 жылуулуктан 13-18 жылуулукка чейин өзгөрүп турушу күтүлөт. Кээ бир күндөрү абанын температурасы түнкүсүн 0 градустан -5 градус суукка чейин, күндүз 1-6 градус жылуулукка чейин төмөндөшү мүмкүн. Жаан чачын айлык көлөмү нормага жакын болот.
болушу күтүлөт. Өрөндөрдө 56-58 миллиметр болсо, тоо этектеринин райондорунда 51-96 миллиметрге чейин жетиши күтүлөт. Нарын облусунда ай ичинде абанын температурасы түнгүсүн -7 градустан -12 градус суук, -4 градус сууктан +1 градус жылуулуктун тегеринде болушу, күндүз 0-5 жылуулуктан 6-11 жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу мүмкүн. Кээ бир күндөрү түнкүсүн -13 градустан -18 градус суук, күндүз -1-6 суукка төмөндөшү мүмкүн. Аба ырайынын мындай кескин өзгөрүшү өз кезегинде автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда мал кармоону кыйындатат. Бүгүн унаа жолдордо кар жаап, тайгак болгондуктан Жайыл районунун Сосновка постунда жүк ташуучу унаалардын кыймылына чектөө киргизилди. Башка транспорт каражаттарына чектөөлөр киргизилген жок. Бишкек нарын тору бар унаа жолу, Ош Сары таш иркеш там. Унаа жолдор ачык. Бишкек Ош унаа жолунда бул Жайыл районунун Сосновка постунда, ал эми Токтогул районунун Арал постторунда кечки 8:00 эртемен саат 8:00 чейин күйүүчү май ташыган жана оор жүк ташуучу пирсеби бар унааларга чектөө киргизип атат. Бул чектөөлөр ошол жериндеги жол кыймылын көзөмөлдөө башкармалыктарынын тежел кызматкерлери тарабынан көзөмөлгө алынган. Андан сырткары ошол жолдогу абалды көзөмөлдөө боюнча Транспорт министрлигинин тиешелүү мекемелери өздөрүнүн бөлүнгөн участоктор боюнча иш алып барып атышат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жолдогу ашуу тилкелеринен өтө турган айдоочулар жайкы дөңгөлөктөрдү кышка алмаштырып, чынжырча жана күрөк алып жүрүү керектигин, унаалардын ортосундагы 500 метр аралыкты сактоону эскертет. Таза Гүл Эмилбекова, Бекназар Аркбаев, New TV. Бүгүнкү чыгарылышыбыз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.